Караңыздар, мына Фрунзенскийдеги эски базар болчу, базарчик деп коет эле. Ошонун ордуна азыр Глобус курулган. Ошонун жанынан мына ушул сиздер көрүп турган 16 кабаттуу домдун биринчи жана экинчи кабатынан эки помещение сатууга чыгып жатат. Квадратуралары өтө сонун. Астыңкы тараптыкы 40 квадрат метр, үстүңкү тарап болсо 20 квадрат метр. Баалары: астыңкы тараптыкы 2500 доллар бир квадрат метри, өйдөсү болсо 2000 доллардан. Уступкасы болот, туугандар, уступка бар. Реальный клиентке жакшы түшүп берилет. Туугандар, сатылып жаткан помещение боюнча ушул маалыматты бердик. Калган маалыматты описаниядагы номерге байланышка чыгып билип алсаңыздар болот. Сатылып жаткан жер, билсеңиздер керек, Ош шаары, мына ушул Фрунзенский кичи район. Бул жер өтө сонун райондордун бири. Кандайдыр бир бизнес ачсаңыз, сизге буюрса, жакшы эле кызмат кылып берет. Туугандар, ушул менен биздин видео аягына жеттик. Короткий видео болду. Колдон келишинче ички тараптарын сүрөттөрүн таап киргизип коебуз, анткени азыркы учурда жумуш жүрүп жатат экен, киргенге мүмкүн эмес экен. Ошондуктан келсеңиздер дагы көрсөтөбүз жана сүрөттөрүн таап киргизип коем, чертеждорунчу. Ошол помещение издегендерге, бизнес кылам деп кичинераак квадратура издегендерге жакшы вариант болду.